Арасы чыйкыр эмес. Азыр мына обондорун угуп отуруп, биринен бири өтөт да, ушунчалык обондору бай. Болду басан Калмурат. Өзүң деле көргөн соң көлдөн. Интеллигент адам эле, ушундай жөнөкөй эле, ушундай адамгерчиликтүү адам эле депчи, ошондой болчу чынында. Таарынасың, эрке балача. Ай жүзүң жүрөк жандырып, Кыргыз ыры күндө сайрасын. Обондорум бар деп алып калды. Болсо чыгар, ошол мезгилде чыгыш кыйын болчу. Нарындай гүлдүн жагымы. Акын жана журналист, Кыргыз Республикасы маданиятына эмгек сиңирген ишмери, обончу Жалил Сыдыковду эскерүү жана обондорлорун ЭЛТРдин «Ыргайлаган өмүр» көрсөтүүсүнөн 29-март 22:45те көрө аласыздар. Жүрөгүм толкуйт, жүрөгүм толкуйт, нарын.